Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, кандайсыңар? Бүгүн момундай мощный койлор чыкты. Мынакей, көрүңүздөр, бир афган, так, эки, төрт, алты, жети баш, беш баш козулуу кой, анан бир афган, анан бир эки субай кой бар. Уза сатыкка чыкты. Мынакей, могу ландрастын кызы, бул болсо носорогдун кызы линиясы болуп калат экен. Мыногу афган элитная, бою 92, алты тиш, бооз. Бул бомба деген кочкордон токтогон. Мына, бою 91, туурасы 140. Тетигиндей красавчик козулар да сатылып атат. Линиясы бул легенданын линиясынан токтогон. Мынакей, көрүңүздөр. Так, ургачыдан, так, бир, эки ургачы козу, үч эркек козу. Мынакей, көрүңүздөр, мынакей, караңыздар, карачы, мына кулактарды да көрүңүздөр. Мынакей, муну сатыкка чыгып атат, туугандар, шашылыңыздар, кимге насип этсе. Охо, козулар тим эле. Мынакей, козунун кулактарын да көрөсүңөрбү? Мынакей, светлоголовый. Мынакей, мына көрүңүздөр, мына козулардын кулактарын көрүңүздөр. Мынакей, мына койлор. Мынакей, мына козуну көрүңүз, ургачы козу, наркы эркек, бүт легенда деген кочкордун небересинин линиясы, легенданын линиялары. Мынакей, көрүңүздөр, караңыздар, мына куйруктарын көрөсүңөрбү? Мына козулардын куйруктарын көрдүңүздөрбү? Мынакей, тетиң кулактары 20, тети ландрастын кызы, наркы кетип бараткан. Мынакей, көрүңүздөр, шашылыңыздар. Мынанын кулактарын көрдүңүздөрбү? Бүт жаманы кой эмес, высший койлор бул жерде. Ким алса да, кимге да болсо да буйрусун ушул койлор. Баалары 70 миңден. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Мына козуну көрдүңүзбү? Легенданын небереси. Легенданын прямой баласы да, небереси. Мынаны караңызчы, мына куйруктар открытый, зеркальный.